Assalomu alaykum, hurmatli Osh oblasining Aravan rayonining turg'undari. O'zingizlarga ma'lum bo'lgandek, Nurobod ayl hukumatidagi 12 gektar suvga taydov yerni chekka bo'lib beruv bo'yicha ayl hukumati tomonidan harakatlar yurib jatganligiga bog'lanishdi. Biz atayin bor o'sha yerda yerni yerinde ko'rib, komissiya bilan borib chechim qabul olganmiz. Hali hech qanday chekka bo'linmaydi deb antkeni Al ayıldın borboruna yakın yerdeki, yoldun jiyegindeki, kanaldın jiyegindeki suğat aydo jeri bolgon. Bular prezidenttin şol jer münapısı jöndögü jarlığının negizinde kabul alınğan 291-ci toktonго takap, oşol jerdi çekke bölüp jiberüügө hareket jazap jatışkan. Muna bugün dagı bizge jetken maalımattar boyunca ayıl hökmөтү al jerde atayın elde uyuşturup ayıl başçıların diplomu jok Ayıl başçılar iştep atasıñlar eger diplomuñar jok dep bildirgen bolsom, oşol jerden jumuştan ketesiñer dep korkutup mına elde митингке чыккыла, Жаныкулов ушинтип келип чечим кабыл алды, губернаторга чейин барышыбыз керек, ал жерди чекке таркатып берсин, бизде чек жок деп айткыла деп, эки күндөн бери мына ошондой аракеттерин көрүп атат экен. Бизге жеткен маалыматтар боюнча айыл өкмөтү ошол жердеги элдин айтымы боюнча ар бир чекти Hazırtan ele tizme kılıp bölüp her birinin akça alıp koygunduğu yönünde sözler aytılıp jürüt. Buna oşol akça alıp koygunduğuna baylanıştı elde uyuşturup bugünkü günge çeyin hareketlerdi. Görüp çatatken şu Cuma'nın ikinci günü bardağınızlarla belgülü olgunday. Uygar mukuktu ökül oşol jarandardı her türlü soruları boyunca kavul alıp çeçimlerdi kavul alat. Buna oşol günkü günü. Жогорку кеңештин депутаты Нурбаевдин бир тууган иниси ошол Мирлан Нурбаевтар атайын бүсиктерди уюштуруп элди алып келүү боюнча бизде ар кандай маалыматтар келип атат. Мен ошондуктан кайрылып коюуну туура көрдүм. Урматтуу Нурабат айыл өкмөтүнүн тургундары, эгерде чындап ошол айыл өкмөтүнө сиздер алдын ала акча берип ошол чектерге токтомдорду алууга аракет кылган болсоңуздар кайрадан барып Айыл өкмөтүнөн жер адисинен акчаңыздарды кайрып алсаңыздар болот. Себеп дегенде ал жер берилбейт. Себеби президентибиздин азык түлүк менен коопсуздугун камсыз кылуу боюнча атайын тапшырмасы бар. Андай сугат жердин бир гектар эмес бир соту жери эгерде ошол 291-ci токтонго такалып мыйзамсыз аракеттер менен бериле турган болсо кылмыш жоопкерчилигине тартылып камалаарына чейин президентибиз өзү эскертип айткан жыйында Мына ошонун натыйжасында мен атайын кайрылуу жасап коюуну туура көрдүм. Ошентип сиздерди алдап токтом жасап беребиз деп тизме кылып алдын ала түзүп акчаңыздарды алып койгон болсо, кайрадан ошол айыл өкмөтүнө, айыл өкмөтүнүн жер адисине барып кайрылып берген акчаңыздарды алсаңыздар болот. Мына өзүңүздөргө белгилүү болгондой Алиянаров айыл өкмөтүнүн тургуну Дилшотбек Мадрахимов деген жараныбыздагы Ошол айыл Аянаров айыл өкмөтүнөн 32 токтом жасап, жок жерден ошол айыл өкмөттүн печатын жасап алып, токтом чыгарып, чектерди ошол Чарбак аймагынан чектерди сатып жүргөндүгү боюнча маалыматтар бизге түшүп, мына ошонун аркасында бүгүнкү күндө Дилшотбек Мадрахимов Ош областык ички иштер башкармалыгынын кызматкерлери тарабынан кармалып, убактылуу кармоочу жайда бүгүнкү күндө жатат. Мунун арты өтө жаман окуялар менен коштолушу мүмкүн. Андыктан ар бир ошо Нурабат айыл өкмөтүнүн жарандарына мен кайрылам. Сугат жерден эч убакта чекке азырынча сугат жер, каналдын жээгиндеги сугат жер, айылдын борборундагы сугат жерден чекке берилбейт. Эгерде ошончолук эле чек керек деп чекти беребиз деген чечим боло турган болсо, кайрак жерлери бар ошол Нурабат айыл өкмөтүнүн карамагына караштуу, бул Керметов айыл өкмөтүнүн аймагында мына ошол жердеги кайрак жерлерден гана чек бөлүп беришибиз мүмкүн. Андыктан ошондой алдамчылыкка көчөгө чыгабыз, митинг кылабыз, барабыз, кайрылабыз, ошол жерлерди алабыз деген туура эмес багытта жүргүзүп аткан мамлекеттик кызматкер болобу, ким гана болбосун эч кандай сөзүнө ишенбеңиздер.